Депозиттердин пайыздык ченине эмне таасир этет? Депозиттердин пайыздык чени бул кардардын депозиттик эсебине жайгаштырылган акчасын пайдалангандыгы үчүн банктар тарабынан кардарга төлөнгөн сумманын пайызы. Пайыздык чен Кыргыз Республикасынын Улуттук банкы «Банктар жана банк иштери жөнүндө» мыйзамынын 11-беренесинин биринчи пунктуна ылайык коммерциялык банктар тарабынан өз алдынча аныктала турганы эсиңизде болсун. Улуттук банк өз кезегинде өлкөнүн банк тутумунун туруктуулугун жана ишенимдүүлүгүн камсыз кылуу, аманатчылардын кызыкчылыктарын коргоо, банк мыйзамдарын сактоо максаттарында көзөмөл жүргүзөт жана жөнгө салуу ченемдерин белгилейт. Депозиттер боюнча пайыздык ченге ар кандай шарттар таасир этет. Алсак, өлкөдөгү жалпы экономикалык кырдаал, инфляция, банктардын атаандаштык чөйрөсү, мамлекеттик жөнгө салуу, банктын ресурстары жана финансылык абалы сыяктуу факторлор, аманаттын суммасы, мөөнөтү жана башкалар. Банктык кызматтарды көрсөтүү үчүн пайыздык чен жөнүндө маалымат кардарлар үчүн ачык, жеткиликтүү болушу керек жана коммерциялык же банктык купуя сыр боло албайт.